Эми сиздерде дагы мындай суроо болушу мүмкүн. Заказым кеттиби? Заказымды кайсыл жактан, кайсыл адрестен аламын? Ошол офистен телефон номери барбы? Деген сыяктуу суроолоруңуздар болуп калышы мүмкүн, Балким сиздердин наставнигиңиздер сиздерге жардам кылып заказыңыздарды жөнөтүп койду. Бирок сиз ал офистин дарегин билбей жатасыз, же болбосо кайсы числодо келерин билбей жатасыз. Бул нерсени сиз наставниктен сурап отурбастан өзүңүздөрдүн личный кабинетиңиздерге сайт аркылуу кирип, бул биринчи сабакта көрсөтүлгөн, ошол сайт аркылуу личный кабинетке киресиздер дагы мои заказы деген бөлүмдү басасыздар. Басканыңыздардан кийин ылдыйраак мынтип түшөсүздөр. Приложениядан деле кирип карасаңыздар болот, бирок именно сайтта так маалыматтар камтылат. Мынакей сиздин жазган заказыңыз готов к сборке деп турат. Демек 6 мартта пункт выдачага келет деп атат. Ошондой эле бул жактан биз мындай сол жакты көздөй жылдыра берсек, бул жакта место получения деп турат. Сатыбалдиев Мирлан деп турат. Эми биз ушул көк түстөгү тамганы бассак, ссылка аркылуу биз даректи таба алабыз. Мына сизде бул жерде ваше участие в стартовой программа деп биринчи шаг деп турат. Биринчи шагга заказ кетирдиңиз, бирок азырынча төлөй элексиз деп атат. Бул жактан төлөгөндөн кийин жашыл болуп, сиз биринчи шагдан өттүңүз деп куттуктайт. Андан кийин общая информация, бул офис боюнча, мынакей адреси Жылмасов Рухим Муратовда, Бейшеналиев көчөсү 2-де ориентир берип атат, ресторан Сармерденин жанында деп. Ошондой эле байланыш телефондорун бул жака жазып коюшкан. Кандайдыр бир маселе жаралса, мисалы сиз офисти көздөй баратсаңыз, балким офис жабык болуп калбайбы, ачык болду бекен деп билип алууну кааласаңыз, ушул жактан чалып, канчадан канчага чейин иштейсиз деп, же болбосо WhatsApp'тан жазып, менин группаңызга кошуп коесузбу, офис ачыкпы деп деген сыяктуу суроолорду берсеңиз болот. Андан башка менин заказым келдиби, карап бересизби деген сыяктуу суроолорду бербей эле коюңуздар. Себеп дегенде офиске 50 чакты, же болбосо 100 чакты, 150 чакты адамдардын заказдары келиши мүмкүн. Сиздердин ал сурооңуздарга жооп бере албай болгону сурай турган болсоңуз, мисалы 6 мартта келген заказдар, келе турган заказдар келдиби, келе элек болсо примерно саат канчаларга келип калат болду экен деп, же болбосо эртең саат канчадан канчага чейин иштейсиздер деген гана сыяктуу суроолорду бере аласыздар. Анан менин товарым келдиби, анан ичинде баланча товарым бар экенби деген сыяктуу суроолор менен офистин башын оорутпаганга аракет кылыңыздар. Мына ушундай.